Азыр сиздерге биз түлкү тиштемей деген оюнду көрсөтөлү деп турабыз. Бул дагы кыргыздын салттуу оюндарынын бири. Биз колубуздагы таякча менен сизге ушул таттууну, момпосуйду тиштетпөөгө аракет жасайбыз, ал эми сиз болсо тиштеп алууга аракет жасайсыз. Биздин унубузду берип койсоңуздар. Таяктын учундагы сонундукту, момпосуйду шарт эле шамдагайлыкты көрсөтүп, э? Мөөрөйдү алып бериңиз эми. Бул эми түлкү тиштемей деген оюн экен. Оюндун шарты жанагыдай эле жөнөкөй. Мен колумдагы момпосуйду Бектурсун байкеге тиштетпөөгө аракет жасайм, ал эми Бектурсун байке мүмкүн болушунча тиштеп алууга аракет жасасын, э? Оюнга жалпы эл анан калыстар күбө. Баштадык, э? Оюндун эрежесинде Бектурсун сиз мындай саңар чөңөлөп турушуңуз керек. Анан эки колду артка алып алышыңыз керек. Мына кол менен кармабайсыз. Ооба. Кол менен кармабайсың. Колду артка алып ал. Унду деле жей берсе болот негизичи. Калпакты алып коелубу? Ооба. Тизелеп туруп алсаңыз дагы жакшы болчу. Тизелеп эле отурчу. Баракелде. Ой кыздар чөгөлөтөсүңөр да чиркин. Жакыныраак, э? Hey bari geldi. Kol çarp durmayın bari cigitler. Bistin cigitler. Dişte gör. Namıslı oldun çıkara görme bek dursun. Hey bari geldi. Buna maksatımız uşul bolcu. Beni karasın. Beni karap koşu. Elde karamız. Elde. Bek dursun. Özün öyle appak cigitelen. Ого, бетер жараштым. Ушу ойдон бар үйгө. Ак жалгасын, ак жалгасын. Момпосуйду ол жону ала алган жок.